Россияда 8 кыргызстандык жол кырсыгына кабылды, бирөө каза болду. Россияда Кыргызстандын жарандары отурган автоунаа кырсыктады. Алар отурган унаа жолдон четке чыгып аңтарылып калган. Окуя 1 декабрь күнү Ершов-Озинки жолунда катталган. Кырсыктын кесепетинен 27 жаштагы жүргүнчү жеринде каза болгон. Дагы 5 орточо оор абалда ооруканага жеткирилген. Ал эми 29 жаштагы айдоочу оор абалда экени айтылды. Россиядагы Кыргызстандын элчилиги жабыркагандарга консулдук укуктук жардам көрсөтүп жатканын кошумчалады. Унаанын кызматкерлери $12.000 салынган сумканы ээсине кайтарышты. 28 ноябрда Бишкек шаарындагы күтүү залдардын биринде унутулган сумканы кайдыгер эмес жаран таап, мамлекеттик агенттиктин кызматкерлерине тапшырган. Сумка ээсине ыкчам кайтарылып, анын ичинде унаа сатуудан түшкөн $12.000 бар экени белгилүү болду. Сумка ээси кызматкерлерге ыраазычылык билдирип, агенттиктин ишине ишенимин баса белгиледи. Агенттик кайдыгер эмес жаранга ыраазычылык билдирип, жеке буюмдарга эйтият болууну эскертти. А сиз эң көп канча суммадагы акчаны жоготтуңуз эле? Комментарийге бөлүшүңүз.